Жогорку кеңештин депутаттарын шайлоо 2021 жылдын 28 ноябрына дайындалды. Ал эми борбордук шайлоо комиссиясы шайлоо күнү ар бир шайлоочу өз тандоосун 3 жолу жасашы керек экендигин эскертет. Ошондой эле Кыргыз Республикасынын Жогорку кеңештин депутаттарын шайлоо күнү добуш берүүнүн тартиби жөнүндө маалымдайт. Урматтуу кыргызстандыктар, жалпыңыздарга маалым болгондой, 28 ноябрь күнү Кыргыз Республикасынын Жогорку кеңештин депутаттарын шайлайбыз. Өзүңүздөрдүн жарандык укугуңуздарды аткарып, шайлоо участоктарына барууңуздарды өтүнөм. Шайлоо участогуна барган соң, сиз колуңузга 2 бюллетень аласыз. Биринчи бюллетень бир мандаттуу округдардан чыгып жаткан талапкерлер үчүн бюллетень. Кыргызстан 36 бир мандаттуу округка бөлүнгөн. Өзүңүз кайсыл округка тиешелүү экениңизди тизме чекит gov сайтынан текшере аласыздар. Колуңуздарга алган бюллетенде сиздердин округтан чыгып жаткан талапкерлердин фамилиялары жазылган. Сиз ал талапкерлердин бирөөсүнө гана шайлоого мүмкүнчүлүк аласыз же баарына каршы добуш берүү мүмкүнчүлүгүнө ээсиз. Ал эми экинчи бюллетень Кыргызстан боюнча бирдиктүү округтуку. Ал бюллетенде шайлоо бир аз башкача өтөт. Бюллетендин жогору жагында партиялардын тизмеси бар. Сиз берилген партиялардын бирин гана тандоого мүмкүнчүлүк аласыз. Ал эми бюллетендин төмөн жагында партиянын 54 кандидатын билдирген 54 бөлүкчө бар. Сиз анын бирөөсүнө гана өзүңүздөрдүн тандооңуздарды жүргүзө аласыздар. Эгерде партияны шайлап, бирок өзүңүздөрдүн кандидатыңызды шайлабасаңыз, сиздин бюллетениңиз жарактуу деп табылат. Эгерде партияны шайлап, бирден ашык кандидатка добуш берсеңиз, тилекке каршы бюллетениңиз жараксыз деп табылат. Ошондой эле, партияны тандабастан жалгыз гана кандидатыңызга өзүңүздүн тандооңузду билдирсеңиз, ал бюллетень дагы жараксыз деп табылат. Шайлоо ийгиликтүү жана таза өтсүн. 2021 жылдын 21 ноябрында Учкун имаратында даярдалган бир мандаттуу шайлоо округу боюнча депутаттарды шайлоону өткөрүү үчүн шайлоо бюллетендерин бирдиктүү шайлоо округу боюнча Кыргыз Республикасынын Жогорку кеңешинин депутаттарын шайлоону өткөрүү үчүн бюллетендерди, жергиликтүү кеңештердин депутаттарын шайлоону өткөрүү үчүн бюллетендерди кабыл алуу өткөрүү актысына кол коюлду. Даярдалган бюллетендер Жалал Абад, Ош, Баткен, Нарын, Ысык Көл, Талас жана Чүй облустарынын, Бишкек жана Ош шаарларынын округтук шайлоо комиссияларына ошондой эле чет өлкөдөгү участкаларга жөнөтүлдү. Даярдалган бюллетендерди кабыл алуу өткөрүү актысына кол коюу маалында борбордук шайлоо комиссиясынын мүчөлөрү, байкоочулар, саясий партиялардын жана талапкерлердин өкүлдөрү, басмакананын жалпыга маалымдоо каражаттарынын өкүлдөрү катышты. Бирдиктүү шайлоо округу боюнча депутаттарды шайлоо үчүн 3 702 646 бюллетен даярдалды. Кыргыз тилинде 2 970 157, орус тилинде 732 489 бюллетен. Мындан тышкары 2494 бюллетен Брайль арыбы менен даярдалды. Бир мандаттуу шайлоо округу боюнча Кыргыз Республикасынын Жогорку кеңешинин депутаттарын шайлоону өткөрүү үчүн бардыгы болуп 3 625 277 бюллетен даярдалды. Кыргыз тилинде 2 928 810, орус тилинде 696 467 бюллетен. Мындан тышкары 2435 бюллетен Брайль арыбы менен даярдалды. Кара Суу жана Кербен шаардык кеңештеринин, ошондой эле Кызыл Өзгөрүш, Тогуз Торо жана Терек Сай айыл кеңештеринин депутаттарын шайлоону өткөрүү үчүн бардыгы болуп 41 858 шайлоо бюллетени даярдалды. Кыргыз тилинде 41 358, орус тилинде 500 бюллетен. 3 шайлоо тутумун ажыратуу үчүн бир мандаттуу шайлоо округу боюнча бюллетендин капталдарында көгүч тилке кетет. Ал эми бирдиктүү шайлоо округу боюнча бюллетен толугу менен ак, жергиликтүү кеңештин депутаттарын шайлоого бюллетендин капталдарында күлгүн тилке болот. Учкун 10 күндүн ичинде ушунун баарын басып берди, күнү түнү иштеди. 100 ашык биздин сотрудниктер күнү түнү дебей 3 сменде машинага 24 саат токтогон жок. Убагында тапшырып берип атабыз, Кудай буйруса. Бул жактан тест түрүндө урналардан өткөзүп атты, ар бир миңинчи экземплярды. Эч кандай мүчүлүштөр жок, сапаттуу убагында ушул бюллетендерди тапшырып берип атабыз. Кыргыз Республикасы
Республикасынын шайлоо жана референдум өткөрүү боюнча борбордук комиссиясы өз жоопкерчилигинин алкагында бир мандаттуу шайлоо округтары боюнча талапкерлигин көрсөткөн талапкерлер жана бирдиктүү шайлоо округу боюнча саясий партиялар тарабынан көрсөтүлгөн талапкерлер жөнүндө шайлоочуларга жалпы маалымдоону уюштурду. Саясий партиялардан 1015 талапкер жана бир мандаттуу округтар боюнча 296 талапкер жөнүндө маалыматтар жарыяланды. Талапкерлер жөнүндө маалыматтар төмөнкүлөрдү камтыйт: фото сүрөт, программа, ураан, туулган датасы, иштеген жери жана ээлеген кызмат орду, штаб менен байланышуу жөнүндө маалымат. Маалымат 150 000 дускадагы жалпы тираж менен 12 облустук гезитке жана Эркин Тоо гезитине жайгаштырылды. Шайлоочуларга санитардык ченемдер жөнүндө маалымат берилди. Мындан тышкары борбордук шайлоо комиссиясы ошол эле гезиттердин атайын чыгарылыштарында, ошондой эле Эркин Тоо, Для вас жана Супер Инфо гезиттерине жаңы аралаш шайлоо тутуму, шайлоо участогунда добуш берүү жолжоосу жана шайлоо бюллетендерин толтуруу эрежелери тууралуу маалыматтарды жарыялоону уюштурду. Ошондой эле саясий партиялар тарабынан көрсөтүлгөн талапкерлер боюнча 2494 шайлоо участогунун ар бирине 4 плакаттан бөлүү эсеби менен 10200 плакат жана 36 бир мандаттуу шайлоо округтары боюнча талапкерлер боюнча 9956 плакат мамлекеттик жана расмий тилдерде даярдалды. Добуш берүү үчүн шайлоо участогуна келип шайлоочу участоктордо илинген ушул плакаттар аркылуу талапкерлер менен таанышса болот. Ар бир кабинада округ боюнча талапкердин бюллетендердеги номерин, партиянын номерин жана ар бир партиянын тизмесиндеги конкреттүү талапкерди тактоо үчүн талапкерлер жана партиялардын талапкерлеринин тизмелери тууралуу маалыматтар менен маалымдамалар коюлат. Ар бир участкада атайын талапкерлер жөнүндө маалымдоочу плакаттар илинет. Ошондой эле ар бир жана добуш берүү үчүн кабинада атайын брошюралар болот. Эгерде бирөөлөр унутуп калса, ошол талапкердин тандалган талапкердин номерин унутуп калсаңыз, анда кабиналарда ушундай брошюралар бар. Мен кайрылып кетет элем шайлоочуларга: эч ким сиздин добуш берүүңүздөргө таасир этүүгө укугу жок, басымдык кылууга укугу жок. Эч ким ушул кимге силер добуш бердиңиздер эч ким биле албайт, анткени добуш берүүнүн купуялыгы кепилденет жана сакталат. Ошондуктан мен кайрылат элем, добуш берүүгө катышыңыздар жана эркин шайлаңыздар, эркин добуш бериңиздер. 2021 жылдын 21 августунан 18 ноябрына чейин Кыргызстан боюнча Facebook'тун китепканасында жалпы суммасы 27917 АКШ долларына жеткен саясий жарнама жайгаштырылган. Үгүттөө жана каржылоо боюнча БШКнын жумушчу топтору Facebook'тагы саясий жарнамага мониторинг жасоодо. Мурдараак борбордук шайлоо комиссиясы тарабынан Meta Facebook глобалдык компаниясына бирдиктүү шайлоо округу, ошондой эле Бишкек шаары жана Кыргызстан бүткүл облустары боюнча бир мандаттуу округтардан алдыда күтүлүүчү парламенттик шайлоого катышуу үчүн катталган бардык талапкерлердин тизмесин берилген. Белгилүү болгондой, мындай макулдашууга 2021 жылдын 9 ноябрындагы БШК төрагасы Нуржан Шайлдабекованын Facebook'тун өкүлдөрү менен болгон жолугушуусунда жетишилген. БШК текшерүүчү ревизиялык тобу Facebook жана Instagram тармактарында саясий жарнамаларды жайгаштыруу үчүн төлөмдөргө мониторинг жасайт жана саясий жарнаманы жайгаштыруу үчүн милдеттүү түрдө тийиштүү шайлоо фондунан төлөм жасалышы керектигин саясий партиялардын талапкерлердин эсине салат. Маалымдоо жана үгүттөө эрежелери боюнча жумушчу топ социалдык тармактарда жайгаштырылган үгүттөө билдирүүлөрү, шайлоо мыйзамдарынын үгүт жүргүзүү эрежелери бөлүгүндөгү талаптарын аткаруу менен жүргүзүлүшү керектигине талапкерлердин жана саясий партиялардын көңүлүн бурат. 2021 жылдын 28 ноябрында өтүүчү Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутаттарын шайлоодо шайлоочулардын биротоло тизмеси 2021 жылдын 18 ноябрында түзүлүп, шайлоочулардын тизме мамлекеттик порталына жайгаштырылды. Бирдиктүү шайлоо округу боюнча биротоло тизмедеги шайлоочулардын саны 3,703,420 шайлоочу, алардын ичинен чет өлкөдө катталган шайлоочулардын саны 84 000
128 шайлоочу. Бир мандаты округтагы шайлоочулардын жалпы саны 3,621,751 шайлоочу. Чет өлкөлөрдө катталган шайлоочулардын санын эсепке албаганда. Шайлоочулар өздөрүнүн шайлоочулардын тизмесине киргендеги тиешелүү участкалык шайлоо комиссиясынын номерин жана дареги тууралуу маалыматты төмөнкү жолдор менен такта алса болот. 12,55 же 119 номерине телефон чалуу менен. Тизме чекит gov.kg сайтында. Өзүңүздүн паспортуңуздагы идентификациялык жеке номерди көрсөтүү менен 119 номерине SMS жөнөтүп, сиздин шайлоо участкаңыздын номерин жана дареги тууралуу жооп аласыз. SMS билдирүү жөнөтүү жана чалуулар акысыз.